Ассалому алейкум, туугандар! Биздин мына Бардабай агабыздын сарайына келип, экинчи чыгарылышыбыз. Биз Бардабай агабыздын мына койлорго деп түзгөн условиясыны чагылдырабыз. Тоодо, нак жайлоодо. Биринчи баштайлы, мына тачка турат. Бардабай агабыз бир тачканы алып келип жасап бериптир агабызга. Тиякта экинчи кой камоочу забор, летний. Биз жана биринчи чыгарылышта биринчи летний заборду көрсөткөнбүз. Эшек турат бул жерде мингенге. Бул жерде үч ат бар экен, замен менен мингенге. Бул жакта самовар, печка. Эң кызыктуусу мынагу панель солнечный, бул солнечный панель токту дагы түзүп бериптир. Ичинде телевизорлор, токтор, чырактар менен бул жака токту тартыптыр. А могу сарай, сарайдын өйдө жагы, мал кирет кышта, суукта. Мына шифер менен урган плиталарды алып келип койгон бул жакта узун кылып. Канча метр чыгып калат узундугу? 30 чыгабы? Короче, 300 квадраттан көп да. Сарай общий 300 метр квадраттан көп экен. Ушу узун туурасы эсиме чыгып калды. Негизи 30дан ашат окшойт. Ашса керек, биягы 10, биягы 3, 30 болсо 300 болот да негизи. Ооба, 30дан ашыгыраак экен да, а. Булар жана бетонный плита, булар баягы бул жака жай болгондуктан, баягы фундамент менен основательный строениеге макулчулук жок да, анан бул да фундаменти жок куруу да булчу. Мына жер. Это как легкая конструкция деп туруп, съемный. Ооба, чечилип кайра курулат, а. Мыйзам бузулбаш үчүн биз ошондой кылып. Мына. Эхе, бул жагынан да көрүңүздөр, күчүктөр жүрөт, мына машина келет бул жака, тияка чейин навес. Ичине киребиз эми. Могул жакта жашайт. Плиталарды дагы алып келип коюптур. Керек болсо газ баллонду алып келип да иштетсе боло берет экен да. Газ баллон менен тамак. Мына көмүр турат, сүлүктүнүн чистый көмүрү. Бул жакта тезек турат, ушу сарайдан чыккан. Ал жакта ат турат. Бүгүн ушул минет, эртең башкасы минилет. Дагы бир күчүк Бул чиркин. жака короодун ичине басса, мына көрсөтсөңүз болот мына. Короонун ичи. Бул сол жакта жашайт, э? Азыр кайра келип көрсөтөсүң. Мына ушундай. Жанакы камдалып турган чөптөр могул ат үчүн. Бул жака эме коюлган. А так, бул жакта мына койчу кечинде тетиги чоң воротонон кирет бияка. А так. Бул жак сарай экен. Мына көң дагы даяр экен, көң. Алып келип, алып келсеңиз да болчу да экен. Таптаяр турат экен. Таза болуп туруп чыгат. Бул жак карантинный бөлүм. Булар азыр ушул бул жерге ооруган же бирдемке болгон эмелерди временно содержать. Убактылуу алып келип карантин турат экен. Мына чөптөрдү ошон үчүн алып келип коюптур. Сарай даптаяр. Могу фундамент өзү даяр болгон окшойт, а? Могу төрт бурчтуктар. Эме да, баягы алып келип туруп опора катары колдондурулат да. Плита безопасность. Ит куш ичине кирип чыга албайт экен. Эме. Карышкыр барбы бул жерде? Карышкыр бар. Тийбейби? Сыртына чыгалычы, могул жактан көрсөт. Бул жакты ичине тартсаңыз болот. Охой. Те өйдөдө чөп турат. Эми биз мына ичин көрсөтөбүз, условия кандай жашаганга. Мына ушундай жайлоо, жазы кыш ушул жерде. Сиз үшөбөйсүзбү анан бул жерде? Жылуубу ичи? Эмнеге үшүбөй, бар жок болсо. Мына келдик. Бул жер жандырып кой. Прихожка. А могу зилдин бутиги экен, а? Биз баягы короодун ичине салып койгонбуз да мунучу. Короодун ичинде турат болгондо да. Анан ичинде мына кирип эме кылса, солнечный панелдин свети жанат. Мына ток жанып турат. А могу газ баллон. Эч чиркин. Анча мынча от жагылат экен да. Флягалар турат бул жакта, тумпочка. Мына. Бул жер печка. Самовар дагы коюп коюптур. Ушул жерде от жагып, печке дагы ичине вообще ысытат экен. Мына форточканы дагы койгон зилге. Жылуулап келтирип коюптур. Бул жагы тапчан экен. Келтирипсиз да бирок бул жакты. Кечээ сууктарда муздабадыңызбы анан? Жок. Бул жак негизи өзү жылуу экен, а? Күн чайттай ачык, көрдүңүздөр да. Келтириптир. Мына ушундай. Бул Бишкектин өйдө тарабындагы жайлоо. Анда эмесе саламатта калыңыздар. Биз Пардабай агабыздын Гисар койлоруна түзүп берген шартын көрсөтүп өттүк. Бул Бишкек шаарына жакынкы жер. Анда эмесе саламатта калыңыздар.